Assalomu alaykum, do'stlar. Pik qurilish kompaniyasidan aksiya, egerda kimda-kim 23 oktyabrga chein Pik qurilish kompaniyasidan uy olgan bo'lsa, Samara Karimovanın Moskvada bo'lib turgan konseptini tuda abratna samolyotga bilet, konsertga bilet, jataqanasini ko'tarib beretgan, i dalchi bo'lchilib beretgan. Dalchi bo'lsa nega? Sen ham tushunmaysan, el tushundi uje. Chinda ola o'shunday bo'lgan. Ola, o'shunday ekan. Эми, жой мурда кылып жүргөн жумушуңуз болсо да жазсаңыз болот ана. Болот. Минеге, минеге элге болот да бизге болбойт. Болот. Айда сонун болот. Эми мурда кылып жүргөн жумушуңуз болсо да жазсаңыз болот. Тем бойло алыштыгын үчүн да кырыша керек. Эмне? Анда ишти кылганга да үстүнөн кырыша керек. Кырыша, мен өзүмө кырышам, өзүмө жетет. Болот. Неге болбойт? Интересно, сен ойлой көрсө. Неге элдин баары жазасы болот да мага болбойт? Турчу нар турчу айлан айлай турчу. Как будто мен сен сүйүп атказбай. Нарак туруп жүрөчү. Жабыштыңар да калдыңар да. Жок эми андай болбойт да сиз андай кыла албайсыз. Болот. Чакыр да. Эй, балдар деле айтсын жайынан айын эй. Муну аксакалыңар айынып атат. Айынып атат деп сүйлөп. Айнаган атат да. Минтет бул. Бизнес кылган атат да. Минтет бул бизнес баштап атат. Абдылда ка? Бизнес эмне дебейсиңер бе? Мен дейт артисттикти таштап дейт шашылык бышырып сатам. Жо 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 кыйын го кыйын го кыйын. Анан ошондон байып мен силерге спонсор болом дейт. Жасандар мен силердин жумушуңардан качып аткан жерим жок. Мен просто силерге жардам берейин деп атам. Силер ойлонуп көрсөңөр өзү. Азыр ар кимиси ар кандай жооруп атат. Булар ай сайын концерт берип, ай сайын акча таап, жаман жыргап атат деп атат. Мурда 30 000 төлөчү элем ушул залга. Азыр 40 000 төлөп атасыңар. Туурабы? Аппаратура 20 000 беле, азыр 30 000 төлөп атасыңбы? Эл келип атабы, келбей атабы, урганып койбой алып атабы, туурабы? Аягылар. Эми силер айтып атпадыңар, ушу мурда былтыр жаман болуп атат деп ошондо да кыйналып атпадыңар беле, туурабы? Балдар нормальный жөн койгула десем болбой жазадыңар да, туурабы? Азыр андан көп болуп атпайбы? Мен ошон үчүн силерге жардам кылайын деп атам. Абдыга, болтур. Эми кандай кылып жардам кылайын? Мен жардам кылам. Кандай кыласыз? Сен өзүң өнөстөн көрсөң, бир козунун этин мен шашлык кылып сатсам, бир күндө бир козунун этин жок кылсам, кечинде уже эки козу болуп атат. Мен эсептеп чыктым, мен деле анчалык айбал эмесмин. Калькулятор менен аялым экөөбүз отуруп алып аябай эсептедик. Экинчи күнү эки койдун козусун сатсам төрт коз болот экен. Төрт козунуку сегиз, сегиздики он алты, он алтыныкы ар жагына башым жетпей калчу. Болсун, болсун, болсун. Мен кыйын болгондо беш алты айда мынауында бутка турам. Мен кайра эле силерге жардам кылайын деп атам. Мына бул арендани төлөп берейин деп атам. Силер чыгармачылык менен ишиңерди кыла бергиле. Мени сүйлөп жүрбөй темселеп. Эми сизден кыйындар жардам бербеген эми жөн эле койбойсуз бе? Болбойт, болбойт. Проблемаңар көбөйүп атпайбы? Мына мисалы үчүн куучуюп Кочкордон келип кетип атасың, туурабы? Күндү ыйлап ошол жерде отуруп атасың. Ошол акчаны мен берейин деп атпайм. Айланайын кудай. Нарынбек, чыгып калсып күлүп коесуң да. Кредиттен да. Кредитти жок эле мен кечтим. Баарын төлөп берем. Мына Ырысбек жыл сайын аял алып атасың, туурабы? Жок дегенде экөөсүнүн тоюн көтөрөйүн деп атам. А сен вообще жылжыйба. Жалалабаддан бери карыздарын кубалап келип атат. Менде куурак, менде жыргаганыма неме өткөн жок, ушундай кылайын деп атам. Абдылага, мейли көрүңүз, бир көрүңүз. Мен айттым а, кырыша болмойунча болбойт, буга да кырыша керек. Кырыша керек. Мен силердин камыңарды ойлоп атам. Баргыла, мага мише жетпегиле. Мен силердин иш. Мунуңар айынганда катыбайм. Жо, сатыбер. Сатыбер шашылык. Сатпагандан мына. Шашылык, шашылык, шашылык. Козунун этинен шашылык, шашылык, шашылык. Козунун этинен шашылык, шашылык, шашылык. Ассаламу алейкум. Алейкум салейкум.
Так. Шашылык, шашылык. Козун эттен. Аксакал. Свежий козу. Мен. Өзүндө эле о, августтун этегинде туулган козу. Нормальный, жепкен. Аксакал. Мен ушул жерде участковоймун. Жок, ким болсоң ошол, бир жалпы шашылык. Мага караштуу участка бер. Кайсы участка? Ушул участка. Мен участковоймун жөн эле мен да. Я? Кандай менен уруксат жок берген шашылык саптасы? А мне уруксат керек? Ул уурдалган койдур мен каяктан билейин. Ой, өзүмкү. Азалып барып шайып. Ой, өзүмкү. Сентябрдын этегинде ай, жаман бышып калды, жейсиңби? Ал шашылык башлайм деген алып барып тыгып койма мына. Неге? Кандай уруксат жок берген? Жок, үкө, мындай кылалы. Да, ал сен. Кот, мен. Ал шашылык, давай. Кадрым. Мен даже патчын кыла электим, үкө. Патчын мен кандай чатам бар мен? Эми бопту эми. Жок, куругун азыр бере алам. Чай ичип кет. Тамак. Бир эки шашылык жеп кет. Ошентсе болот экен ода. Эмне? Так, мындай да. Мен өзүм эмесмин да, жалгыз эмесмин. Ке? Бир үч акем келип калыптыр. Аха. Ушакта отурушат, мен жерде отурушам. Мурзака тарелекелер келип калыптыр. Мана экелер келип калыптыр. Биз төртөөбүз биз. Төртөөбүзгө бир 2-ден 8 шашылык койгун. Бир муздак арагы менен мен айтып атам го өлкө деге даже патчын кыла элек анда жийне давай. А жо мейли макулбу? Мботтур муздак арагы менен бир каерде болосуң? Мен ушу бурчтабы? Макулбу давай. Мейли качан дедик? 8'de. А боптур боптур. Боптур эй үгө ат дышыр аз берем. Балекетче. Шашылык. Фу шашылык. Ассалам алейкум. Салекум. Кандай? Козун этинен, козун. Козун эт боо, а, жакшы экен. Таптаза. Абдан жакшы. Тазабы? А, таза, э? А, мен билип атасыз каяктан келгенмин. Санэпистанциядан келдим. Уруксат барбы? Койго, козуга. Бул сипсве жапжан козу туулганда 2 ай араң болду. Эч оорушуга элек. Ой, азыр айта албайсыз, оорулар көп. Яшур, язва, балакет көп. Оорушуга турган боло элек айлана, кичине. Оорудагы кишине мындай жашап калганда тиеби? Жок, эми уруксат барбы? А боптур, айтчы канча кишисиң? А, мына. Так бир 6 ат, 6 кишибиз. Тарс. Мен тияк толомой, э? Уруксат керек. Мен. Ашыбаска садага. Шашылык. Эмне түтүн? Эй, берди эмне кылып атасың? Шашылып биширип атам. Каякта шашылык эй? Жыйна. Каякка жыйын? Жыйна. Уруксат алдым мен. Эй, токойдун четине ар кимге коюп алып эле шекте шашылык эле башлык деп. Уруксат алдым мен. Эрте бер, каяк. Участковыйдан. Көрсөт. Участковый билбейм. Мен пожарныйдан келип атам, эй. Эй, түтүн чыгат. Карас. Ууштурбай. Разрешение болсун, кум керек кичине, күрөгү болуш керек, балтасы болуш керек. Эсеке сугулу сатып бересиң керек. Ошол канча кишиңиз? Эй, жыйна. Канча кишиде? Абетте болуп калды. Эй, 20 киши келдик. Чоңоп чыгып аткан экен. Канча? 20. Ойлош керек кишине. Жетпес бул, э? А жетпесе мен проблема эмес та. Тура. Жыйна. Жок, боптур. Жыйна. Боптур, сүйлөшөр, боптур. Аз абет кылып кеттиңби? Калганы кийин сүйлөшөбүз. Болуптур анда 20га бир 2-ден кыла ал тое турган эмелер эмес булар. 40 коюп коюп, аны сүйлөшөбүз. 40 мен биякта. 40. Туя. Шашылык, козунукко, шашылык. О, салам алейкум. Канча киши шашылык? Ой, шашлык мен этинен? Боптур, гөрдүм, келдим. Канча киши шашлык? Ой, аксакал, ой. Бул шашлык сатылбайт, атылат. Эй, уруксат. Айтчыга, канча натайын? Жок, уруксат, мындай, сиз менен учурашатам, мен налогтон болом, патенти барбы мунун? Кандай? Патент барбы дейм? Ии, патенти жок эле, жашына кай болсун. Жок, аксакал, ой. Патент жокпу? Не пати? Муну кагаз жокпу сен? Ой, кагаздар эле мына бүгүн эле баштады. Жакшы. Жылдырга да буюр, жылдырга. Боксуз айтып отурган канча киши? Биз 10 киши. Мына жаңгызсан жүрмөй калган. Тотекер отуп балдар алып кел.
Бүтере ұшық қалған сөйлі жүз көшеді алған сар болайын. Үймелеп төшін, үймелеп төшін де, нәр беріп басып қалған сар. Жоқ, біз мұна апотолды. Бұл, бұл, он кішісін бе? Он кішіс. Жиырма. Жиырма. Бияқ, тияқ, тияқ, қандай ермесін? Тияқа да атылып атады, бияқа да атылып атады. Шашылық, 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 шашылық. Шашылық, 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 Пойдет, шашылық. Ақсақал, орқын маған әсі. Шашылық жақсы құртас. Бағым дұрға, маған әсі, жақсы кен. Нәрі қарап сүйлетші. Маған, немен? Жана налогыйдан келді өрсіпек деген бала? Аха. Налогыйдан. Досым бала, те. Уят, достарымынан келіп қалыптыр. Шо, участка ой досымын атынан деп, бір үч шарақмынан бір алтымыз шашылықты атшы менің атымам, атшы. Алтымызды атқымыр үшті мұзда қарағымын, а? Мана да сұрақ, а? Адыш жақсы басты. Алтымыз менің участка ойын атынан да айтып қойды, давай. Тұшымын әлі атпайым бұ. Шашылық бұл. Шашылық бұл. Салфетка жоқ біле? Азыр участка ойын балдары келді қо? Участка ойын балдары тұрбай? Ошоға ем ұят, алардағы кішіне арағы менен ап келді, сен да бір төрт мұздағы арағы менен че, бір жетімішті ат құндос. Ат құндос.